Салам алейкум, достор! Кандайсыздар? Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, өткөндө ушундай портер алдык эле. Бул Бонго. Бул кандай иштейт, сиздерге азыр көрсөтөбүз. Караңыздар, ушинтип дөңгөлөктөрдү алат. Азыр тетияктан өйдө көтөрөт. Бул жакты караңыздар, бул жакты караңыздар. Мынакей, окус машина жүрбөй калса, ушинтип алып кетет. А Кореяда мындай номери жокту машиналарды ушинтип алып кетишет. Азыр жөн чыкса болбойт, булар номери болуш керек сөзсүз. Ошол себептен ушундайлар менен ташыйт. Эгер Кыргызстанда болсо, номери жок айдап, жакын жерге айдап неметсе болуп, айдап коюша берет. Кореяда андай эмес. Көрсөңүздөр, мурдагы портерде бул жеринде дөңгөлөктөр болчу. Ошондо 6 болчу да арт жагында. Бул жакта дагы бирөө жүрөт. А мында болсо андай жок экен, кошумча эки эле дөңгөлөк болор. Эт жактагыга коюп, анда көтөрүп койсо болот. Мынакей, азыр бул жактан өткөрүп байлап койду наркы жакты. Бүттү, кетти ана. Ушинтип сүйрөп кетет. Азыр бул машина жүрөт, просто номери жок болгондуктан эле ушинтип алып баратат. А эгер жүрбөй калганда, тиги дагы айланбай калганда, могул дөңгөлөктөрдү кошумча запаска ошол жака коюп, аны да бийик көтөрүп туруп сүйрөп кетмек. Нөл пробегтерди ушинтип алып келет кээде. А кээде кырсык болгон машиналарды алып келет ушинтип, бардык дөңгөлөктөрүн көтөрүп. Окей. Азыр ушундай Kia Bongо'нун 2011-жылкысы бар, сатылат. Эгер кызыккан болсоңуздар, алыңыздар. Аны Кыргызстанга алып барып туруп, бир сыйра жапжаңы кылып туруп краскалап койсоңуздар, сонун болуп калат. Анан иштеп жүрөсүздөр. Муну просто мен айтып коем. Муну айдасаң, эгер ниетиң бузулуп калса керек деп. Себеби эртең менен турганда бүгүн клиент көп болсун десең, машиналар бузулуш керек болот да. Тамаша, бирок ошондой ырыскы да эми. Врачтар деле ошондой го. Жумушубуз жакшы болсун десе, врачтарга эмне оорулар кириш керек дегендей. Буга машинасы бузулгандар иши түшөт. Кетти ушинтип. Кореяда өтө эле көп мындайларчы. Бул жерде портерлер сатылат. 1, 2, 3 портер сатылат. Тетиги кечээ сатылып аткан болчу, бирок ал да сатылып кетти. Spark. А бул Camry сатылат. Бул Lexus сатылган же сатылбаган, аны билбейм. Тетиги Santa Fe сатылат жаңы. Тетияктагы сатылган Капет. Бул жакта Капет да сатылат, бирок документ иштери бүтө элек, бүтсө ал да сатылат. Анан могул жерден Sportage сатылат. Бул Sportage сатылат. Ошо, кайрылыңыздар, мекендештер. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Чытырууду Sportage.